Саламатсыздарбы, бүгүнкү сабакта биз PowerPoint программасында триггер менен иштегенди үйрөнөбүз. Ал үчүн бул жерден главнаяга кирип, создать слайд деп пустой слайдды тандап алабыз. Пустой слайдды тандагандан кийин вставкага келебиз дагы фигура тандап алабыз. Бул жерден смайликти тандап алалы. Мына смайликти бул жерден тарттык, койдук. Эми вставкага келебиз дагы word artты тандайбыз. Бул жерде надписти тандап алып, бул жерге жазабыз. Кызыл бол. Биринчи бизнес смайлигибиз кызыл болсун деп. Кызыл болду тандап алдык. Анда эми муну копировать этип эле, копировать, ставить кылып эле бул жактарга коюп алалы эң биринчи. Кайра ар биринин оңдоп жазып чыгабыз андан кийин. Мына ставить деп бул жерлерге коюп алалы. Мына коюп чыктык. Ставить. Бул жерге койдук. Эми өзгөртүп чыгабыз. Биринчи кызыл бол болсун. Андан кийин айлан болсун. Биздин смайлигибиз андан кийин айлансын. Андан кийин биздин смайлигибиз чоң болсун. Чоң бол. Андан кийин биздин смайлигибиз кичирейсин. Кичирей. Андан кийин биздин смайлигибиз өчүп күйсүн, өчүп күй. Андан кийин биздин смайлигибиз бийлесин. Бийле дейли. Эми бул жерден смайликти белгилеп алабыз. Смайликти белгилеп алабыз дагы анимацияга киребиз. Добавить анимацию. Бул жерден дополнительные эффекты выделения тандап алабыз. Эң биринчи кызыл бол дегенбиз, ошон үчүн цвет заливкини тандап алабыз дагы. Окей. Параметры эффектов деген жерге бул жерден кызылды тандайбыз. Анан бул жерде область анимация ачылды. Буга киребиз дагы, времени тандайбыз, переключательди тандайбыз, начать выполнение эффекта при щелчкени тандайбыз дагы. Бул жерден кызыл бол дегенди басабыз. Окей. Дагы эле смайликти бир белгилейбиз. Добавить анимацияга киребиз. Биз чоң бол деп атканбыз, демек бул жерден изменение размера дегенге киребиз дагы, окей дейбиз дагы. Параметр эффектига кирип туруп, крупный дегенди тандап коебуз. Бул жерден кайра область анимация ачылды. Бул область анимацияга көңүл бурсаңыздар, бул жерде улам жаңысы үстүнө чыгат, эскиси астына түшөт. Бул жерде кызыл бол белгиленип турганына киребиз, жаңысы ушул болот. Времяга кирип, переключательди тандап, начать. Бул жерден чоң бол дегенди басабыз. Окей. Дагы эле андан кийин смайликти бир белгилеп, добавить анимацию, эффекты выделения, анан мигание дегенди тандайбыз. Өчүп күй деген. Окей. Бул жерден дагы времяга, область анимациядан времяга кирип, переключательди басып, начать выполнение эффектаны басып, бул жерден өчүп күй дегенди белгилейбиз дагы. Окей дейбиз. Дагы смайликти белгилейбиз, анимацияга киребиз, эффекты выделениени тандайбыз дагы. Бул жерден вращенияны тандап коебуз, айлан дегенди. Вращение тандайбыз дагы. Мына окей. Бул жерден дагы область анимация ачылды. Буга кирип, времяга кирип, переключательге кирип, айлан дегенди басып коебуз. Айлан. Окей. Дагы эле кайра смайликти бир белгилеп, добавить анимацияга кирип, дополнительный эффект выделенияга кирип, изменение размерага кирип, окей, параметр эффектига кирип, мелкий дегенди тандайбыз. Биз кичирей деп атабыз. Кайра эле бул жерден область анимацияга кирип, времяга кирип, переключательди тандап, бул жерден кичирей дегенди тандап коебуз. Окей. Эң акыркыбыз калды. Ал үчүн дагы эле смайликти бир басып, белгилеп, анимацияга кирип, дополнительный эффект выделенияга кирип, анан бийле дегенибиз мына бул жерде жок. Андай анимация жок. Ошон үчүн добавить анимацияга кирип, бул жерден другие пути перемещения деген бар. Ошого киребиз дагы. Өзүбүз берсек болот. Пути перемещенияны же болбосо бул жердеги эле анимациялардан тандап койсок болот. Мисалы үчүн могу жердеги шестиконечная звезда деген бар экен. Ушуну бир басабыз дагы мына. Окей деп коебуз. Бул жерге дагы область анимацияга кирип,
времяга кирип, переключателге кирип, бул жерден биле дегенди тандап коебуз. Биле. Окей. Эми биздин анимациябыз иштеди, триггерлерибиз иштеди. Слайд-шоуга кирип туруп, текущего слайда мына бул жерден кызыл бол дегенде биздин смайликибиз кызыл болду. Чоң бол дегенде биздин смайликибиз чоң болду. Өчүп күй дегенде мына өчүп күйдү. Айлан дегенди басканда биздин смайликибиз айланды. Кичирей дегенди басканда биздин смайликибиз мына кичирейди. Бийле дегенди басканда мына биздин смайликибиз бийледи. Биз триггер жасаганды үйрөндүк. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Саламатта калыңыздар.